Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар YouTube баракчабыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, дүйнөнүн муң бурчунан көрүп жаткан биздин мекендештерге мына ушул Ноокат шаарынан чоң салам айтабыз. Бүгүн 2023-жылдын 8-апрель күнү болуп калды, аптанын алтынчы күнү, ишемби күнү. Апта аяктап калды. Валюта курстар кандай болуп атат, сиздерге адаттагыдай тааныштырабыз. Кандыктан колдоо иретинде баарыңыздар бир бир лайк менен кирип келиңиздер. Бул жерде Эко Исламик банкта сатып алуу: доллар 87,40, евро 95,40, рубль болсо 1,065 болуп турат. 1000 рублиңиздер 1065 сом болуп турган кези мына ушул Эко Исламик банкта. Бул жака жылабыз дагы, эми болсо мен сиздерге Финка банкты көрсөтөйүн. Финка банктан сатып алуу: доллар 87,40, евро 95,70, рубль болсо 1,065 болуп турат бул жердагы. Азия банктагы курстар: сатып алуу доллар 87,40, евро 95,50, рубль болсо 1,60, көрүп турасыздар. Доскредо банктагы курстар: сатып алуу доллар 87,50, евро 95,60, рубль болсо 1,060 болуп турат. Коммерциялык Кыргызстан банк: доллар 87,45, евро 95,30, рубль болсо 1,060 бул жердагы. Эми болсо акча алмаштыруучу жерди көрсөтөлү. Валютчиктер, обменка: доллар 87,70, рубль болсо бул жерде 1 сом болуп калыптыр. Казак теңге 14 тыйын, өзбек сом 0,75 тыйын болуп турат. Кийинки обменканы да көрүп алсаңыздар болот, эки обменка турат. Капитал банктагы курстар: доллар 87,42, евро 95,40, рубль болсо 1,060 бул жер. Эми болсо сиздерге Байчүчүн банкты көрсөтөйүн. Доллар 87,42, евро 95,50, рубль болсо 1,060 бул жердагы. Туугандар, жогоруда айткандай, бүгүн 2023-жылдын 8-апрель күнү болуп калды. Ноокатта көрүп турасыздар, погода мына ушундай. Анан дагы жогоруда айткандай, сөзсүз түрдө ар бир чыгарылышыбызды мүмкүн болушунча бүт группалар менен бөлүшүп, мына ушул чыгарылышыбызга лайктан аябай басып коюңуздар.